бишкекте театр тармагынын жалпы көйгөйлөрү талкууланган жыйын өттү ага театрдын директорлору көркөм жетекчилери жана маданият маалымат жана туризм министри катышты жыйын онлайн форматы менен коштолуп ага аймактык драма театрлардын жетекчилери да кошулду мекеме жетекчилери бүгүнкү күндө маданий иш чараларды жогорку деңгээлде уюштуруп өткөрүүдө тоскоолдук жаратып жаткан кыргыз республикасынын мамлекеттик сатып алуулар жөнүндөгү мыйзамдын ченемдерин өзгөртүү зарылдыгын белгилешти театр тармағында репертуарды жаңылоо формаларды даярдоо музыкалаштыру режиссердук іштерді жүргізі үшін аталға мыйзамга ылайык тендер менен гана иш алып бару шарты қаралып қалғандығы айтылды театрлар тапқан акча қаражаттар бюджет кодексіне лайық толугу менен республикалық қазынаға казынага кетип театрды өнүктүрүүгө мүмкін мүмкүн болбой жатқаны ишти тақсатқаны жана заман талабына ылайык штаттық бирдиктерди кайрадан қарап шығу керектиги белгіленді соңында маданият тармағына тиешелүү укуктук ченемдик актыларды ғайрадан қарап шығу боюнча атайын жумушчу топ түзілері белгиленип анын жыйынтыгы менен ченемдик өзгөрті өзгөртүү туралы тууралуу чечим кабыл алынды